Көчөдө басат экенсиң, үч нерсени кылба көчөдө. Биринчиси — түкүрбө. Урматтуу мекендешим, Европага барыңыз, башка өлкөлөргө барыңыз, мына Араб Эмираттарына барыңыз. Түкүрсөң, кадимкидей штраф, очойтуп эле салат, кыйнап коет бир эле түкүргөнүңө, какырганыңа. Эми келди, түкүрүшүм керек да деген системаны кылып, кең эле түкүрүп, какырып, лоток жээктери, Бишкекте мындай карасаңыз, байкасаңыз, бүт какырык, түкүрүк болуп кетти да. Урматтуу мекендешим, какырык, түкүрүк ал өзүңдүкү. Коомдук жайдасың, өзүң ичиңди жутканды үйрөн. Ал сеники, ал ансыз деле бул ичибиз ушундай. Ошондуктан түкүрбөгөнгө аракет кыл, колуңдан келишинче түкүрбө коомдук жайларда. Коомдук жайлардын дааратканасы болсун, башка жери болсун, тазалап койгонго аракет кыл. Ал жерде келип булгап, бирөө тазалайт, бирөөнүкү деген түшүнүктү кылба. Келип ошентип кең бумагасынан баштап жети кабат, сегиз кабат кылып иштетет да бирөөнүкү деп. Үйүндө ошентип иштетпейт, үйүндө өзүнөн кийин тазалап коет аркасын. А бирөөнүкүндөчү таштап кетет ошол бойдон. Сеники өтө жиркеничтүү болот, а өзүңө жиркеничтүү эмес, себеби ал өзүңдүкү. Ошондуктан тазалаганга аракет кыл, түкүрбө коомдук жайларда. Экинчиси, мындай түшүнүк бар: автобуста болобу, башка жерде болобу, көчөдө жүргөн учурда адамдардын баардык назары менде деп ушинтип ойлой берет да. Башкалардын өзүнүн иши бар, өзүнүн проблемасы мынандай жетип ашып кетип атат. Сен менен эч кимдин иши жок, сен кыжаалат болбо, көчөдө эркин жүр. Ар кимдин проблемасы өзүнө жетерлүү, бирөө менен, бирөөнүн сени менен иши жок. Ошондуктан ойлонбо, баардыгы мени карап атабы, башка кылып атабы деп кыжаалат болбо, сарсанаа болбо, эч ким сени менен иши жок. Ал эми үчүнчүсү, бирөөнүн дарбазасы ачык калып кетет, бирөөнүн бир нерсеси ачык калып кетет, караба дароо. Дароо карайт да бүгүн кээ бирөөлөр. Эшик ачык турат, аңдыбаа мынтип, эмне бар экен, эмне жок экен деп. Урматтуу мекендешим, карабайт экенсиң, а өзгөчө көзүңдү сакта. Көчөдө жүрөт экенсиң, көзүңдү сакта арамдан, намахрамдардан, кыздардан, келиндерден, башкадан көзүңдү сакта, урматтуу мекендешим.